Ötö keremet yerde turabız. Terdi karaŋızlar hurmattuu dostlar. Den soğukka ötö paydasız jogoru. Karaŋızlar. Ter çıkıp atat eken gana bir qatar arçıp koyayın. Rahmat, rahmat, Allah razı olsun. Okumuş bolsa tutmuş. Kızıp atat, kızıp atat. Pay pay bolup atat, pay pay. Pay pay pay. Ötö keremet yerde turabız. Terdi karaŋızlar hurmattuu dostlar. Assalamu aleyküm hurmattuu jalpı kırgızstandıktar, tez kabardın körermandarı. Biz uşunday jakşı tar bölmede oturabız. Tar demekçi tuz bölmede oturabız. Karaŋızlar, azır emi kesiptesteri menen bugün biz Oştogu Oş rayonundagı Karausuyskiy 186 дарегиндеги Жоролор баньясынын 2-чи кабатында туз бөлмөсүндөбүз достор. Суу көтүп тур караңыздар тер агып атты мен чиркиндикей. Бул жагымда бир кесиптешим. Бул жагымда дагы бир кесиптешим. Кыскасы бүгүн кесиптештер менен келип жерге эс алуудабыз. Эми сиздерге урматтуу достор. Эми ишти кыласыздар. Oynap külösüzdür. Hem özünüzlerin den sağlığınızlarına dağın biraz könüllülük koysanızlar. Öte jakşı bulut. Sizlerge oşul tuz bölmönü sunuşlamak biz. Karaŋızlar, den sağlığına kanday payda, dağı kanday nerselerde kılu kerek. Bu jerdin oturu, turu, masaj, jol jobolorun. Bu jerde atayın adis var eken oşul. Adis özü sizlerge aytı bersin. Kandaysız, amansız mı? Жакшы, рахмат. Ден соолуктар жакшы. Өзүңүз дагы тердеп жерде жаткан кесиптештерин дагы тердетип, массаждан берип атасыз. Аны эми кандай болсо дагы чимчик сойсо дагы касапчы сойсун дейт. Өзүңүз бир катар биздин катталуучуларга маалымат бере кетиңиз. Бул жер эң биринчи бул туз бөлмөсү болуп эсептелинет. Туз солёный пар болуп эсептелинет. Бул жерде эң биринчи бул пайдасы бул атырабы, асты, үстү бардыгы туз менен капталган. Андан кийин бунун пайдалуулугу бул биз өзүнчө мындай пайдалуу чайлар дагы беребиз. Каркаде деген дары өсүмдүктөн жасалган чай болот. Андан кийин витаминдер болот. Кальций жана балыктын май деген витаминдер беребиз. Булар эң негизи ошол сөөктөргө, көздүн зрениясын көрүүсүнө жакшыртканга жардам берет. Андан кийин бул жерде көбүнчө мындай айтканда бул андан кийин бул жерде бир 40 мүнөтчө отуруп эс алганда бул адам уже клеткалар ачылдыңай болуп калганда бир 30 мүнөттө биз кирип массаж кылабыз. Себеби бул массаж кылганын себеби бул адам клеткалары сөөктөрү бошошуп калганда ошол убакта массаж кылсаң адамга өтө пайдалуу жана ошондой эле кан айлануу системасындагы жарытканга жакшы жардам берет. Өтө жакшы. Жылуулук болжол менен канча градус деп ойлойсуз? Жылуулук эми бул жерде көбүнчө бирдей нормада сактаганга аракет кылабыз. Бул жерде 60-65 градустун тегерегинде болуп эсептелинет. Урматтуу достор, азыр эми биз сиздерге кандай абалда экенибизди, кандай таасир эткенибизди айталы. Путубуздан эми тимели от. Путубуздан башыбыздын чокосуна чейин тер эми ушунчалык шыркырап агып атат. Жылуулук укмуш. Сууктун баардыгы чыгып атат. Анан эми туз бөлмөсү дегенде өпкө аркылуу дем алганыбызда бронхит, жөтөл, өпкө ооруларды жана башка көптөгөн ооруларга дары болсо керек. Ооба, бул жерде эң негизиси бул ошол өпкө ооруларына, бронхит, бронхиальный астмага жана ошондой эле бул сөөктөгү муундагы артрит, остеохондроз ошол ооруларга дагы жардам берет жана ошондой эле бул тери ооруларына дагы жардам берет. Андан кийин иммунитетти көтөргөнгө өтө пайдалуу болуп эсептелинет. Өтө жакшы. Анан бизде дайым эркектер келиш керекпи же аялдарга дагы болобу? Анан канча сомдон? Бул жерде эң негизгиси бул женский жак, аялдар жагы дагы бар, андан кийин эркектер жагы дагы бар. Аялдар дагы келсе боло берет. Бул жерде эң бул баасын айта кетсек, бул байнанын ичинен киргендерге 250 сом болуп калат. Ал эми сырттан киргендерге өзүнчө хотубуз бар, чечинүүчү жай бар. Ал жерден киргендерге бул 400 сом болуп калат. 400 сом? Ооба. Оо, канча саат отурат эми? Бул жерде ошол айтканыбыздай 40 мүнөтчө отурат. Андан кийин бул дагы бир өзгөчөлүктү айта кетсек, бул 5 күндүк же 10 күндүк атайын ошол лечение кылам деген адамдарга арзандатуу бар. Абонемент деген ошол карточкабыз бар, өзүбүздүн печатыбыз болуп эсептелинет. Ага 5 күндүк, 10 күндүк кылып ошол жасап беребиз. Жасап бергенде ал ошол 10 күнүгө 2000 сом болуп калат, 5 күнүгө 1000 сом болуп калат. Ошол келип 200'ün эле тегерегинде болуп калат экен. Ошондо күнүгө 200'дөн болуп калат. Мындай эсептегенде 1000 сом экен. Азыр эми достор,
Көл шал болуп тер деп атабыз. Караңыздар, жерде жаткан кесиптештердин дагы өзүн жоготоюн деп. Эми бул жерден чыгып алып эми короз болот экенбиз да, а? Ден соолук ат болот экен. Оо, оо, ден соолукка өтө пайдасы жогору. Караңыздар. Чайларды берет экен, чайларды ичет экен сиздер 2 таблетка берет экен, экөө 2 башка. Ушундай жутасыздар, болду өтө сонун. Бу териңизди бир ачып коёюн, а? Рахмат. Охо-хо, мына караңыздар. Анан эми урматтуу достор, ушул туз бөлмөнү кайсы инсан жаратмандыгы менен өзгөчө кылып жасады экен? Азыр эми андан дагы ушул туз бөлмөнү жасаган акебизден бир эки ооз пикир угалы. Ассалому алейкум. Амансызбы? Алейкум ассалом. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Массажды өтө катырдыңыз го? Сен дагы тер чыгып атат экен. Кана бир катар арчып коёюн. Рахмат, рахмат, Алла разы болсун. Көрүүчүлөрүбүзгө бир катар рахмат. Маалымат бере кетиң. Ошол туз бөлмөнү жаңада бир аз айтып өттүм эле. Ошол бир оорудан сакайыш үчүн бир туз бөлмөгө барып, анан шуну кошуп алып келсек экен деп, анан ушул көп издендик. Анан кымбатыраак болуп калат экен жанагындай кафел менен кылгандарды. Анан ал биздин элге жесем ушул келип дарыланууларга кымбат болуп калбасын деп ушундай өзүбүз ушундай натуралдык туз менен ушундай кылып не кылганбыз. Бунун алдында ошондой баягы шланги менен суулар өткөн. Биринде кетет баягы көмүр менен жагылат, экинчиси токто кетет. Ток менен. Ошол неме температура 24 саат бирдей кармалат да, мына туз күнү түнү пишип турат. Ушул тузда мына ушул өзү отуруп коюш, өзү отуруп коюш ошончо бизге энергия берет. Ошончо бизге жанагылар доктор бала айткандай иммунитетибизди көтөргөнгө чоң жардам берет. Анан эми бул жерде өтө көптөгөн адамдардын алкысына, көптөгөн адамдардын рахматына көп алдык. Анан жана сен айтып аткандай ушундай мына тер менен ар кандай нерселерди чыгарып атабыз. Насип кошулуп сергеп калган экенсиңер. Силерге дагы Алла ыраазы болгон болсун. Айса мисалы ооруган суу өткөн жерлериңиз ошол жерге таштагыла, суу мына шелоч болот билесиңер. Ар кандай ооруганды мына шелочко жедирип таштаңыз, жок кылып таштаңыз. Жок болсун дең, а? Жок болуп кетет анан. Оорулардын баарын ушу туз бөлмөдөн ыргытайлы, таштайлы кетейли. Анан кийин урматтуу достор, жоро жолдош, группалаш, классташ, дос, урук, туугандар менен келе бериңиздер. Арзан түшөт экен. Эгер 5 күндүк, 10 күндүк лечение алам десеңиздер дагы бардыгы бар. Анан бул жерде бочка бар, массаж бар дегенде, массаж бар. Дагы кошумча эмнелер бар, ошону дагы айтып өтсөңүз. Көрсөтө обёртывание бар. Жагы демеден муну ал жерден чыккандан кийин мага жигит ошол мына тизелериңизге, нелерге, белдерге жаңкы асал менен имбир дагы бир турецкий бир майларды аралаштырып мага шипап туруп, анан ооруп сизди баягы неменин ичиге, клёнканын ичиге 40 мүнөт кармайт. Ошондо муналарыңыз бүт тердеп анан турганда шундай эле атырылып турасыз, анан ырдагыңыз келип, кыздарды көргүңүз келип ушундай болот. Муну бир көрсөңүз жакшыраак болот эле. Кыскасын айтканда короз болуп калат экенбиз да. Ошондой болуп калат. Биз ушул жерден токтотпойбуз, дагы бир суроону берип коеюн. Келип калды сурообуз. Давлениясы барлар, сахары барлар, эми эл ичинде ар кандай оору менен күрөшүп аткандар бар да. Давлениясы барлар көтөрө албаса керек бул жерде. Текшерсеңиз керек. Тең мына ал жерде иштегендер бүтүн ошол мына ал медиктер иштейт. Мына ал жигит дагы доктор өзү. Мына медицинасы бүтүп атат. Окуудан кийин келип ушул жерде иштеп турат. Анча-мынча сиз айткан давлениясы көтөрүлүп же түшүп кеткендерди аппараттар менен текшерип турушат. Мына жерге киргенден кийин ан 10 мүнөттө кирип кабар алып ар биринин ыраң башынан саламатчылыгынан кандай эмне болуп аткандан кабар алып турушат. Анан эгерде кичине өзгөрүү болгон болсо керектүү жардамдарды булар сразу беришет. Өтө жакшы экен. Урматтуу достор, биз бул жерден токтотпойбуз, сыртка чыгып дагы бир кошумча массаж болобу жана башка дарылануучу лечение кыла турган бөлмөлөр бар экен, ошол жактан дагы узатабыз. Бирок биз бул жерден кесиптештерди дагы унуткан жокпуз. Алардын дагы бир пикирин алып өтөлү. Өзүбүздүн тез кабарда экран астында, артында, компьютердин астында кызмат кылган атакул экени биздин ар бир видеолорубузду монтаждап чыгарган Кылыч мырза, Мырзакматов. Сөз сизде болсун, Кылыч ака. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Кудай насип кылып мына туз бөлмөгө келдик. Бул жерде сөз менен айтып жеткире албайбыз. Келип кетиңиздер, эс алыңыздар, шифа табыңыздар, ден соолукту караңыздар. Эми дайым келебиз, Кылыч ака. Кудай кааласа, эми дагы бир 10 күн келип лечение кылабыз деген жакшы ой максаттарыбыз бар.
Banyalap жүрөвердик да. Банядан чыгып биз суукта калабыз, башка болобуз. Эртерак билгенде жакшы болмок экен. Ал деле кечебиз. Жазга чейин, кыскасы саратан башталганга чейин орозо башталып калат. Орозого чейин келебиз. Келебиз, келебиз иншаллах. Мына ушундай, эми сырттан дагы толук маалымат беребиз, урматтуулар. Ого, биздин кесиптештер бул жерге жайгаштыр. Урматтуу достор, мына 3 кесиптешим жатты, азыр бир нерселерди сүйкөп атат. Азыр бул жерде бешикте жаш балдарды чөргөп койгондой, бөлөп койгондой ороп коёт. Андан силерге тартып көрсөтөбүз. Анан эми бул боюнча менин маалыматым бир аз азыраак. Канчадагын ушул нерсени суудай билген, беш колдой билген ушул врач акебизге микрофонду тагалы сүйкөгөнчө маалымат бере берсин. Айта бериңиз. Эң биринчи бул сыйпап жаткан нерсебиз, бул эң биринчи бул инбир, андан кийин асал, андан кийин өзүнүн майы болуп эсептелинет. Ошонун үчөөдөн аралашмасын даярдап туруп, андан кийин адамдарга сыйпайбыз. Мында сыйпаганда эң биринчи адамдын көбүнчө суук өткөн жерлерге жана ошондой эле адамдар көбүнчө кайрылган мына муун ооруларына көбүрөөк сыйпап неме кылабыз. Мында көбүнчө тизеге, путта, кызыл ачыктан муундарга, андан кийин колдорго и аркаларга сыйпап неме кылабыз. Бунун себеби сыйпаганыбыздын себеби бул көбүнчө суук өткөндөргө өтө жакшы болуп эсептелинет. Себеби бунун ичинде мындай адам организм кызып, өзү мында көргөнүңүздөр, бул жакты неме кылып көрсөңүздөр, мына кленкага, андан кийин өзүнүн адиол болуп эсептелинет. Ошого ороп коебуз. Мында дагы бир 30 мүнөт 40 мүнөтчө жатып эс алат. Андан кийин эс алгандан кийин мында адамда тер кети баштайт. Эң биринчи бул ошол адам организмине пайдалуу болуш үчүн мындай чайын дагы өзү кошуп беребиз биз өзүбүз. Ошол каркади деген чайды кошуп беребиз. Бул кан айланы системасын жакшыртат. Анда дагы мында дагы 40 мүнөтчө эс алат. 40 мүнөт. Ооба, суук өткөндөргө өтө жакшы. Муну көбүнчө туздан чыккандан кийин и жана ошондой эле кедровый бочкадан чыккандан кийин. Бочкадан. Бочкада канча мүнөт жатат? Бунда көбүнчө бир 15 мүнөтчө жатып эс алат. Андан кийин себеби бунун бочкага жана ошондой тузга түшкөнүбүздүн эң биринчи себебин айтып кетели. Себеби бунда тузга жана ошондой эле бочкага түшкөндөн кийин адам клеткалары ачылып калгандыгын себебинен бул ошол инбирдин жана ошондой эле мындай сыйпап жаткан нерсебиздин клетка аркылуу, тери аркылуу таасир бериши жогорулаш үчүн ошон үчүн бочкага жана ошондой эле тузга түшүрүп алабыз. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Урматтуу достор, келиңиздер. Эми жанагы 400 сомдун ичиндеби же бул өзүнчө эсептелинеби? Кандай болот? Бул өзүнчө болуп эсептелип калат. Бул канча сомдон? Бул кленкага ороп жана ошондой эле мына адиолго ороп коюшубуз бул болгону ошол 200 сом эле. Ал эми бул бочкага түшүп, андан кийин кленкага оролушу общий биригип бул 500 сом болуп калат. 500 сом. Ооба. Эми ошондо туз бөлмө, бул жак, бочка үчөөнү комплект кылса канча болот? Бул ошондо келип калат экен, э? Жок, бул эсеби бир 700 ошондой эле тегерегинде бул. Эме жана мага айтып аткан жагдай, эме менен алса? Абонемент менен алса, жеңил болсо, ошо бардыгы бириги 300 сомго барат да, төгөрүп. А, бардыгы бириги 300 сомго. Ошондой болуп калат. Урматтуу достор, өзүнчө бир күн келип эле ушундай лечение ала турган болсоңуздар 700 сомдун тегерегинде болуп калат экен. Жалпы 5 күндүк 10 күндүк акция менен келе турган болсоңуздар анда 300 сомдун эле тегерегинде болуп калат, э? Бардыгы 300 сомдун төлөнүп калат да ошондук эмесичи. Азыр как раз ушу күндөрдө акция болуп атат, абонемент сатып алынат да. Групповойлор бар, баягы семейныйлер бар, ошолорду бардыгы где-то ошонун төгөрөгүн туруп керек болуп калат. Ошонун ичинде мына имбирлери бар, азыр буларга дагы жанагы дары берет бул витаминдер. Витаминдерди берет, чай дагы берет. Ошонун баары ичинде болот. Жакшы. Анан эми кесиптештерде кандай реакция жүрүп атат, кандай чувствия болуп атат? Эми азыр кандай сезимдер болуп атат экен бир сурайлычы. Туз бөлмөдө дагы сурадык эле. Азыр дагы бир сурап коелу. Чөргөлгөн ушул эле кылыш экебиз экен. Кандай болуп атат? Укмуш болуп атат, укмуш. Кызып атат, кызып атат. Жаш кезиңиздеги бешке бөлөнгөнүңүздү эстеп кеттиңизби? Албетте. Кыймылдабай жатасың да? Кыймылдабай жатыш керек экен. Мындай кол бутуң эле байлагандай болуп калат экен. Аябай кызытып тердетип атат. Өтө жакшы. Биз бул жерде бир аз токтотуп турабыз. Андан кийин дагы сиздер менен жолугушабыз достор. Бул жагы укалоочу бөлүм экен, жүрүңүздөр. Врач массажист Сатыкулов Болот мырзага кирип баратабыз.
16'dan 12'ye çeyin işteydik ekan mana. Butu çeçip kirip geldik. Ha bu yerde özünçe manaki başkaça bir masaj matrası var ekan. Bu jağdağın özünçe. Sizlerge aytıp berebiz. Bolat Mirza kandaysız? Amansız mı? Ee, ter baştap kalıp durga. Kelgem teriñizdi bir açıp koyayın. Bu masajdı katırda degen siz de? Masajlı komnata jılı bolsa kerek. Ошол себептен кичине терлеп кетебиз. Аа, жакшы. Эми массаждын канча түрүн ушул жерден кыласыз? Бизде массаждын бир канча түрү бар. Массаждын классикалык түрү бар, лечебный, дарылоочу, спорттук түрү, спортивный массаж бар бизде. Анан хижама кылабыз. Хижама. Сүлүк коебуз да. Оо, хижама, сүлүк бүт бардыгы бар экен. Оо. Mayınız özgüçe cidden bayağı murun daşı verdi bu. Biz negizi masajda başlaganda birinci atayın detski maslamı yıngılavuz. Ondan kiyin atayın biz Türkiye'den zakaz kılgan. Bizdin kilen bal masaj kremi degen atayın türetski kremi yüz var. Al akırında oşonu sürtüp al masaj krem oşol denedegi büt soğuktardı çıkarat. Tüşünüktü. Özü de jılmakay deyiniz ha? Ova, özü de jılmakay bolup. Adamga ayabay paydası çoğun. Emi sizlerden ukalov akınızda kanday bolup kalat? Bizdin ukalov akımız negizi bir kança etaptan turat negizi masaj. Belde nöydösü, opşi masaj, denen büt tüzülüşü, baştın özü ar bir müçelerde özü özünce daha masaj alavuz. Ошого жараша биздин укалов акыбыз ошого жараша туруп калат. Бир эме кылып айтсам, биздин общий массажыбыз дененин бардык түрүнө жасалган массаж бардык жеринде 1000 сом болот. 1000 сом. Ооба. Уактысы канча? Уактысы 60 мүнөт болот. 1 саат. 1 саат болот, ооба. Жакшы. Хижамага жаңы банкалар колдонулат, э? Ооба. Хижамага алып келсе болот. Ооба, өзүн банкалары менен жасайбыз, өзү алып келет. Негизи эгер банкасы жок болсо, бизде жаңы банкаларыбыз бар. Ар бир нерсе жаңы менен жасалат. Бизде ар бир нерсе стерильный жасалат. Бардык талапка жооп берген эмелерди колдонуп жасайбыз. Түшүнүктү. Урматтуу достор, көрдүңүздөрбү? Бүт бардыгы бар экен. Анан силерге айтып өтөйүн. Дагы бир жолу дарегин. Оштогу Ош районунда Карасүзгө көчөсү Karasu köçösü 186 darekte jaygashkan Jorolor Monchosunun 2 kabatında jaygashkan. Monchoga tüştön kiyin kele beriñizler. Şamga çeyin juunasızlar. Şamdan kiyin 2 etajga çıksaŋızlar massaj, tuz bölme, kıskası es alıp mazza kılıp saat 2'ye çeyin işleytken 2'den kiyin ketip kalasızlar. 2'ye çeyin ele ketesizler özün ekisi. Jeŋinde çakırıp kalsa kerek üydö. Anan bu bankalarda kança yerine koyuyorsunuz? Bu atayın biz hijama koyun özünün yolları var. Yol var, özünün tartibi var degende. Birinci hijamada anın aşol kişinin davleniyasını ölçöbüz. Davleniyasına karap koyuyoruz, kan basımını ölçöbüz. Ondan kiyin biz anın pulsunu ölçöbüz sözsüz türdü. Jürektin soğuşunu ölçöp anan oşoğa jarasha, orugan yerine jarasha, ar bir toşkanın özüge jarasha. Ар бир адамга өзүнчө коюлат. Өтө жакшы. Мына урматтуу достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Анан бул жактан дагы бир пикир алып коёюн. Массаж кылдырып аткан экебизден кандай болуп атат? Пай-пай болуп атат, пай-пай. Пай-пай-пай-пай. Оқылда тұтат, пай-пайла тұтат демек жақты. Құрматты достар, біз бұл шығарылышты чейін тықтаймыз. Ишіңіздерге игілік, бар болыңыз. Қатыра беріңіз. Біз бұл шығарылышты чейін тықтадық. Сіздер дағын келіңіздер, денсаулығыңыздарды шыңдаңыздар. Бұл жерде бір еле денсаулықты шыңдабай, банияға дағын түшіп, мәзза қылып ес алып кетеді екен сіздер. Баня дағын, эми жороларды өзіңіздер жақсы білесіздер, чақан, анан бүт бардығы бар. Banyanın özünün tarifi kança le? Kança somdan? Tarifi ertemeninki saat 1 geçe 200 som. Ertemenin 1 geçe 200 som? Birden keyin 300 som bolat.
Birden keyin kechga chein 300 so'm. Birden keyin 300 so'm menga kiret. Anan o'shon men soat 2 gacha yuraveraman. Ha, yaxshi. Qisqasini aytganda 1000 so'mning tegaragida kelib bu yerda ikkinchi tajga chiqasiz, o'ynab kulib, massaj qilib jirg'aydi ekan sizlarda. Sizlarning dog'ini ushul yerga kelib jirg'a ves olingizlarni qalaymiz, andiqdan kelingizlar. O'sh rayoni Qarasu ko'chasi 186-daraktagi Jo'ralar manchasi. Kelaveringizlar. Jo'ra yo'ldosh do'stlar, tug'an uruq bit bordingizlar kelsangizlar. Bo'ladi do'stlar. Ter okumuş gitti. Görüşmek üzere dostlar.